Буга чейин эки жолу эскертүү берген. Мына балаңыз алган экен. Неме, бумажный алың, ала бериң, толук бузабыз да, каяка? Бир күн убакыт сурап атат, кечке бузуп кетебиз деп. Эгер кечке бузбаса, биз эртең келип туруп Упаковкалап койдук баардыгын. А жок кылам. Забордун берягы биздики, нар жагы менен ишибиз жок. Болду. Туурабы? Азыр жылдырам. Давайте. Азыр. Мен техника салбайм, кечке чейин убакыт сизге. Алып коем, албасаңыз, эртең менен келип барып чыгып. Түшүндүкпү? Сүйлөштүкпү? Келиңиз, болду, бердиңиз. Бул жерде мына аптекалардын баардыгында убактылуу бизден ижарага алып, ошол ижара менен иштетип келишкен. Мына балдар ооруканасы бар бул жерде. Балдар ооруканасына тез жардам менен же жөнөкөй жарандар автоунаалар менен алып келгенде кире албай, ошол пробкада калып, тыгылып, ооруларды көтөрүп алып кирип, оор жаракат алгандардын мындай оорлошуп кеткен учурлар көп катталгандыктан, жетекчилик тарабынан буздуруу боюнча тапшырма түшкөн. Биз 3 ай мурун булардын баардыгына эскертүүлөрдү берип, келишимдердин бүткөндөрүн жокко чыгарып, а бүтө электерди бир тараптуу жокко чыгарып, баардыгынын документ иштери деп коет, документ иштерин толук кандуу бүтүрүп, буларга андан кийин дагы 3 айлык мөөнөт бердик өздөрү бузуп алып чыгып кетүүсү боюнча. Бирок тилекке каршы, ошол мөөнөт 14-май күнү бүттү. 14-май күнү бүткөндөн кийин биз келип, мажбур болуп, ошол техникалар менен, өзүбүздүн техникалар менен бузууга мажбур болуп, бузуп баштадык. Дагы мына бир күн убакыт сурашты. Бүгүн биз түнү менен алып чыгып кетели, эртең менен кала турган болсо, анда баардыгын бузуп, өзүңүздөр кете бериңиздер деп, биз дагы бир күнгө макул болдук. Ага чейин мына биз баардык ошол крышаларын алып, бузуп, баштапкы бузууну баштап берип койдук.